Кулады туусу кыргыздын. Колубузга кармалбай. Урады тоосу кыргыздын. Улупак кылып салгандай. Кан талады көздөрүм. Карегим агып калгандай. Жүүн мунум турат титиреп. Жүрөгүм жулуп алгандай. Устатсыз тоскон бул таңым. Урматсыз өмүр булгандай. Ак түсү элең жарыктын. Ак туусу элең калыстын. Кыдырым элмир устатым. Кылыч элең намыстын. Кайгыга салып элиңди. Какшытып жашын агыстың. Элдесе толкуп таш желе. Эбегейсиз сүйүүңүз. Ак булбул болуп сайрачу, акыйкат айткан үнүңүз. Ак жалын болуп заматта асмандан түштү күнүбүз. Бооруна басып шакиртти. Устаттын ачыгары качан. Жүрөк эле үйүбүз. 30да оро корудуңуз. 40ыңда кылыч чаптыңыз. Кыргыз казак элине кыраанын биридей жактыңыз. Кыдырым таңдай аттыңыз. Кызарып күндөй баттыңыз. Аламдын көкүрөгүнөн ак жылдыз болуп актыңыз. Күзгүдөй көзгө чагылган. Күн түнү элдеп агылган. Булагы элең кыргыздын. Сейрик гана кездешчү улары элең кыргыздын. Көөдөнгө чачкан жарыгын чырагы элең кыргыздын. Өлкүчүн сайган өмүрүн чыгааны элең кыргыздын. Тулпарыбыз элмирдеп турары элең кыргыздын. Мойнуна таккан алатоо тумары элең кыргыздын. Көөдөнү чылкый, кары сөз. Санатсыз калдык устатым. Көсөмү берген ар күнү. Сабаксыз калдык устатым. Жаңы жок чалкар деңизим. Каалаганча сөз челек. Калаксыз калдык устатым. Карааның барда эркелеп, кайгы учуп жүрчү элек канатсыз калдык устатым. Маржан сөзгө хан элең. Максаты улуу жан элең. Манассыз калдык устатым. Жан үрөдүң өнөрдеп. Жай олтуруп эс албай. Элим менин кеним деп. Менин дарым элим деп. Кыйналып канча оорудуң. Кыргызды кыйып кете албай. Бармагым тиштеп көк жалым баткенде калдым жете албай. Ача жаларсыз уялбай. Аңдыганын тыя албай. Улуттун жүзүн алганча, улузоо урап калганча, уктадыңбы мен албай? Өнөрдөн тапкан атасын, бир кызың турат кыя албай. Кыдырым, кыдыр устатым. Кызың турат кыя албай. Ата-энелерибиз каршы болгон шаардык кыз менен элеттик жигиттин сүйүү баяны. Төп районунун Чоң Өрөктүү айылына келин болгон 28 жаштагы Нурайым Канибекова 23 жашында турмушка чыккан. Ал Бишкек шаарында төрөлүп, Борбордо өскөн. Аймактык кабарчыга жолдошу Элдияр Чыныбаев менен кантип таанышып баш кошуп калганын айтып берди.
Өзүнүн айтымында Кыргызстан эл аралык университетин аяктаган. Кесибим боюнча Бишкек шаарындагы балдар ооруканасынын кадрлар бөлүмүндө, андан соң шаардык номер 3 тиш дарылоо бейтапканасында иштедим. Жолдошум 28 жашта. Ысык Көл районунун Ананев айылында туулган. Туризм академиясы жана Кыргыз мамлекеттик юридикалык университетинде окуган. Бишкек шаарындагы Сверлов райондук салык кызматында иштеген. Учурда айылда мал чарбасы менен алек. Асыл тукум жылкыларды, уйларды багат, жер иштетет. Жайында чоң өрүктүү айылындагы минералдык ысык суу чыккан жайда кымыз менен дарылоо иштери менен алектенип, ижарага коттедждерди беребиз. Жолдошум экөөбүздүн тең тайене таятабыз чоң өрүктүү айылында жашашат. Бул жерге бала кезимде жайкы эс алуу учурунда келчүмүн. Ошондо таанышканбыз. Ал убакта 6-класста окучумун. Кийин келген сайын көрүшүп, учурашып калчубуз. 4-курста окуп жатканда социалдык тармак аркылуу кайрадан табышып калдык. Менин телефон номурумду сурады, анан чалды. 2013-жылы февраль айында жолуктук. 2 жыл кыз жигит болуп сүйлөшүп жүрүп, 2015-жылы 10-октябрда кыз узатуу тою, 24-октябрда үлпөт тоюбуз болду. Жолдошум аябай акылдуу, тартиптүү, токтоо, аял кишини сыйлайт. Чогуу жашаганыбызга 5 жыл болду. Такыр урушкан жокпуз. Мени сыйлайт. Бир нерсе жакпай, же мен туура эмес кылып койсом жөн эле карап коет. Кайнене кайнатам абдан жакшы кишилер. Кайнатам адилеттүү киши. Жолдошумда атамды тартыптыр. Балдарына жакшы мамиле жасайт. Туура эмес кылышса сөз менен түшүндүрөт. Көп эркелетет. Мага да балдарга мээримиңди төгүп, жакшы мамиле кыл деп көп айтат, дейт Нурайым Каныбекова. Ал жаңы келин болуп келген кезин айтып берди. Мен шаардык кыз болуп, көп нерсени жакшы билчү эмесмин. Мисалы, тамак бышырганда. Башында көп нерсени жолдошум үйрөткөн. Эмне кылам деп андан сурап турчумун. Жолдошум мага эмне кыларымды эрте айтып койчу. Мен үйдөгүлөргө билгизбей, ошону жасап калчумун. Азыр мени баарын билесиң деп мактап калат. Картошка кууруганды эле билип, нан жасаганды билчү эмесмин. Турмушка чыкканда намыстанып, баарын үйрөндүм. Эсимде, башында 2 айдай нан сатып алып жүрдүк. Жолдошум уй сааганды үйрөттү. Бир жума дегенде араң үйрөндүм. Айылда атамдын инилери жашайт. Жеңилерим келип, баарын көрсөтүп үйрөтүштү. Азыр нандын, тамактардын, таттуулардын түрүн билем. Ичеги карын артканды үйрөндүм. Айылда жашайм деп такыр ойлогон эмесмин. Башында үйлөнөбүз дегенде ата-энелерибиз каршы чыккан. Жолдошум тарап, башка кыз тапкан жоксуңбу? Ал келсе кантип жумуш жасайт деп. А мен жок, айылга баргандан кийин 1 айга жетпей качып келесиң дешкен. Мен келин болуп келгенден кийин кичүүсү болгондуктан баарын үйрөнүшүм керек деп аракет кылдым. Жолдошум колдоду. Элдиярдын жакшы жолдош, ата болоорун билип, экөөбүз үйлөнсөк, менин туугандарымды сыйлайт деп ойлочумун. Анткени биз сүйлөшүп жүргөн кезде аял кишиге кылган мамилеси абдан жакчу, көңүлүмдү карап турчу. Жакшы көрүп, ошол үчүн эч нерсеге карабай турмушка чыккам. Жолдошум романтик. Бостери айылындагы Кең Сеңир деген жердеги тоого жүрөкчөнүн ичинен Нурай деп таш менен жазып, өзү актап чыгыптыр. Сүйлөшүп жүргөн кезде жайында ошол Кез Сеңирге алып барып, колумду сураган. Негизи билим алдым, көп жерлерде иштедим, көп нерсени көрдүм. Эми үй бүлө курушум керек деп тилечүмүн. Мен жалгыз кыз болгондуктан өз убагында турмуш куруп, көп балалуу болсом экен деп тилечүмүн. Ошол нерсенин баары өз убагында болду. Мурда кондитердик цех иштечүбүз. Экинчи жолу кош бойлуу болгондо ал ишти токтотконго туура келди. Жакында эле 28 мартта экинчи кыздуу болдук. Азыр бала менен үйдөмүн, дейт Нурайым жеңе. Ал таттууларды, торт жасаганды жакшы көрөт. Бош убактысында балдарына жасап берип турат. Айылда атам, апам менен чогуу жашайбыз. 3 балабыз бар. Илгиз 4 жашка чыгат. Акмаржан 2,5 жашта. Асылжанга эми 1 ай болот. Келечекте балдарыбызга жакшы тарбия берип, биз сыймыктанган балдардан болушса деп тиленем. Эң башкысы ден соолуктары бекем болуп, бизди жер каратпай, жакшы кесиптин адистери болуп, иштеп, бактылуу болушса эле биз үчүн ошол чоң бакыт. Ошондой эле атам, апам, өзүмдүн ата-энем биздин төрүбүздө сый көрүп, көп жашап, бактылуу өмүр сүрүшсө деп тилейм, деди Нурайым Каныбекова. Маалымат булагы Турмуш KG сайты.